Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, Өскөн 83 каналынын катталуучулары! Бүгүн Базаркоргон шаарында, мына эмне деген жер эле? Карача. Кара Арчага келдик. Кара Арчада азыр бир үйүр жылкы чыгат. Көңүл буруп, ар бир бээни, ар бир историясын айтып, жашын, кулундарын, бүт маалыматын сонун кылып айтып, сурап, эгесинен тактап берем азыр. Жылкынын ээси Нурдин досум Кара Арчадан. Бул баардыгыңар эле тааныйсыңар да муну. Ат базарда күчтүү неме алып сатар. Досум, жүр эми. Бээлерди мындай жакыныраак барайлы дагы, бирден бирден. Тартайын, айтайын да. Ооба, жашын, линиясы болсо, канчаны тууган, азыр боозбу? Ошолорун айтып берели, э, досум. Кудай кааласа, баары бооз экен азыр. Мыногу экөө тууптур, э? Ооба, экөө тууду. Мынакей, досум, мына маңгылдан баштайлычы мынаудан. Мунун жашы кандай, кайсы линиядан болсо, ошолорду айтып кете бер, досум. Бул биелердин негизи таги Өзгөндөн келген, досум. Түгүбү, жашында? Жашында, ооба, атама эме, энелери. Булар эми анын кыздары. Бул биелердин баардыгы жаш. Алды бул төртүнчү баласы да. Кайсы бээ төртүнчүсүн тууган ушунда? Ушуну көк биелер. Мынау көк бээ, Ушул бурул биелер да. мынау Ошо. кызыл бурул экен, э, бергинси, э? Ооба, ошол. Калганы баардыгы биринчи, экинчи жаңы ачмалар да. Эң чоң, жашы чоң ошо төртүнчү балдар, быйылкысы. Төртүнчү туйт да. Баардыгы Мынакей, жаш биелер экен, э? Картаңы жок. Бир үйүр, бир жерде жүргөн, э? Баардыгы бир биенин балдары. Бир короодо жүргөн экен, мынакей. Короодо. Качпайт экен, бирин бири ээрчип көнүп калган дейт. Ошогу тору бээ канчаны тууган бээ уну? Бооз экен ошо эми, э? Ооба, биринчи ачма, жаңы ачма. Мынау бир ак туяк баркы аркадагы. Же нар карагериби? Ортодогусу. А, ортодогусу, а, мынау карагер, э? Ооба. Мынакей, жамаат, сонун бээлер экен. Мына көк бээ чоң бээ экен. Онун наркынысы да чоң экен ону. Чоң биелер. Буту агычы. Мына Азыр жанына барсам, качып кетеби деп атам да. Желиндери дагы жакындап калыптыр, туйуна эле калыштыр. Биелер желеде турган биелер. А, жоошпу, колго кара. Баардыгы, ооба, кармалып, желеде саалган. Токтогулда былтыр 2 жыл саалды. А, Токтогулда мындай жакыныраак барсак болор, э? Болот. Саалган биелер. Саалган бээлер экен, э, жамаат. Энеси, ооба, мына чоң биелер баардыгы саалган. Колго жоош экен. Жоош биелер баардыгы. Могу желин салып калды, э? Желиндеп калды баардыгы. Тегиз бооз экен да, э? Сегиз болду да баардыгы. Мынакей, мынуну айтам да, чоң бээ экен деп. Мынау пышты бээ экен, бооз экен. Мындай сол жамбаштарында пирамида үч бүрчөк Баардыгы. тамгасы бар экен. Мынау дагы жаш бээ экен, э? Ооба, быйыл жаңы ачма бул дагы. Мынакей, бул дагы бышты бээ экен. Мынау экөө бир тууган муну. Сары менен, о, беркинси. Сары баардыгы, ооба, ушулар баардыгы. Ошол. Так, азыр мынунан, мыногу линиядан айтып кетпейсиңби, досум? Мынау күчтүү бээ. Бул базар күчтүү коргондон болсо, баардыгы тааныйт. Мендеги бурул аттын кыздары баардыгы ушулар. Кызы, э? Ооба, кызы бул. Мен билгенден алигин айта кетейин. Мынау Кара Арчада Жантөр экөөбүз келгенде мондай көк ат байланып турган экен, көк бедедечи. Анан экөө экен, кичинекей кичинекей эле аттар экен. Сурасам, анан бул аттардын линиясы бар, улактары жакшы, кымбат ат деп мактады эле, э. Ошол линиядан экен да булар, э, бурул. Баардыгы тааныйт. Базар коргондон болсо, мени тааныйт да баягы бурул атым, ошонун кыздары ушу. Кулуну ургач экен, э? Кулун ургачы. Кайсы аттан качкан булар былтыр? Бул азыр мына парси эме, Кара Арчада ал Тажик деген бар менин адамдар. Азыр ошондо кайнисинен алды. Жакшы ат алам. Эки ат А, былтыр. Аны деле кошуп коебуз, кетип атып тартыпчы. Ооба. Улагы Жакшы бар анын. линиядан. Жакшы ат койгон экен эле. Ушул бурул бээни, азыркы мен көрсөткөн көк бурул бээни кыйын макташат да ушул линиянычы. Жантөрө жакшы билет. Жантөрөдөн дагы толук маалыматын алсак болот ушунанчы. Себеби ушул мына бурул бээнин бир үкәсинби алып саткан. Ооба. Тоскоолго саткан да. Ооба, ушул жакшы деп өтө мактады эле. Мына бурул бээчи бул. Жашы кандай мунун? Бул деле ушу төртүнчү баласы болуш Төртөө керек. тууган. Бул деле желин салып калыптыр, э? Ооба, желин салып калды бул дагы. Аге, суагайлыгы мощный экен. Бээлер мындай таза, тунук бээлер экен. Алигиндай бир пут сутунда ишиги бар же бир сыйрылган небелери жок экен. Анан мына боз бээ жакында туй турган экен. Чоң бээ экен ушул дагы. Анан мына сартору дагы чоң экен. Пышты бээлер ичинде жаш бээлер көп экен. Мыногу көк, наркы сартору, мына сары, анан о үчүнчүдө турган ошо тору бээ, ушулар жаш бээлер экен. Биринчи туугуч бээлер экен, э? Мына дагы жаш бээ экен, э, могу? Ооба, бул дагы. Ошондо төртөө, беш, алтытабы? Оны экөө болсо, мына төрт, бешөө. Төртөө пышты. Бешөө эмеспи мына менен? Жаңасы. Жаңасы, ооба. Жаңасыйлар экен да мына. Биринчи тууштар экен мыналар. Мына экен, мына сары. Жаңасы. Буйтаген саратына окшош кетет экен мыналар, э? Ооба, ошо. Бул Баардыгы бир. Оны Сараттын шериктери, кыздар, ушу эмелери. Сарат кайсы, оны айгырбы? Ошол айгырда жүргөн, ошонун. О, жолдогу, аны эми тарта кетебиз азыр. Ошондо мына сатылбайт, а, мынау, э? Ооба, мына кичинекей. Тайлар сатылбайт. Мына тай, наркы үчөө. Мына. Сатылат, алды эле сатылат. Наркы сарысыбы? Ооба, алды эле. Ал кунан байтал окшойт чамасы, э? Ооба, кунан байтал. Мына желин салып калыптыр мына. Эки эркек тай сатылбайт. Мына экөө сатылбайт экен. Ооба, экөө сатылбайт. О, көкбе ушу аксакал эмеспи ушул? Жок. Бул Жаш. төрттү, баары төртүнчү баласы. Эң чоңу төртү тууган деген, э? Ооба. Мынакей, машалла, бээлер өтө зор экен. Атасы өзү сатты. Мыночу, мына ону? Бул дагы Эми ол? төртүнчү баласы. Үчүнчү же төртүнчү баласы. Узун экен, э? О, путтар түшө алган беле наркы буту? Ооба, үйрөткөндө желеге эме таанга. Кулун эркек ургачыбы? Ургач окшойт да кулун, э? Ургач. Кулун эми квадрат экен бирок, э? Яңа сүттүү бие. Өтө жакшы сүттүү бие. Ошо кулуну жайында экен да. Кулунун эле өзү туулганына бир жума эле окшойт го. Жок, болду экен. Кулуну мощный экен, жамаат. Азыр толук бир сыйрадан маалымат берели. Алды төртү тууган бээлерден эсептеп көрөйүнбү? Бир, эки, үчөө, төрт, бешөө тууган болсо, төртү тууган экен алды. Же үчтү, экини тууган, калгандары көбү жарымы. Төртөө гана жаңасы да быйыл. Калганы баардыгы чоң бээлер. Чоң бээлер. Мына калба да эките кулуну менен экен. Ошо сартору менен анан ошо бурулдун кулуну бар экен. Ошондо канча баш болду азыр? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13 баш экен, а? Ону сартору менен 13 баш. Ошол. 12си бооз экен. Жок, 12си эмес. 12 баш болсо, бирөөсү ону келтатай качма экен ал кунан. Ооба, ошол. Ошо менен 13 болгон болсо, 11и туйт экен, экөө кулуну менен экен, э? Ошондой. Общий 13 экен. Акчасын кандай кылабыз, досум, булардын? Акчасын эми жакыны 165 миңден кылайлы. Ар бири 165 000 сомдонбу? Ооба, 165 миң. Мынакей, жамаат. Ооба. Чоң кичинесине карабай, балалуусуна карабай 165 000 сомдон экен. Газды баскыла, бир жылкы кылам дегенде. Бир алам десе дагы келишебиз, түшөбүз. Общий баардыгын алган адамдарга дагы түшүп беребиз дейт. Машалла, мынакей, газды баскыла. Бирден алса башка цена болот. Ооба, жалгыздан ала турган болсо 160тан кымбат, а? 65тен, э? Анан келген болсо жылкынын ичинен мына десе. Тандап алышка кымбатыраак деген, э? Тандап алыш кымбатыраак. Болду, дагы толук маалымат керек болсо, Нурдин номерин коюп коем. Скриншот кылып, мобе же мобе деп туруп сурап, жашы, боюн, акчасын, линиялары болсо линиясын сурап, толук маалыматты Нурдинден ала бересиңер. Баардыгы жаш бээ, нар жак бир жака жер ылгайт, качат деген нерсе жок бул биелерде. Каерге болсо ошол жерге көнүгөт. Көнөт деген, э? Ооба, былтыр 2 жыл Токтогулга алып барып, ошол жакта жүрдү. Андан эми Ошол жакта саап жүрдүбү? Ооба, саалып жүрдү ошол жакта. Токтогулда саам бээ болуп жүргөн экен. 2 жыл ошол жакта жүргөн дейт. Ошол жакта жүрдү. Быйыл? Жоош бээлер баардыгы. Колго жоош деген, э? Колго жоош, азоо эмес да. Анан бул эмнеге сатылып атат деген болсо, эми ар кандай адамдар бар. Ошо багыштан жер тар болуп сатылып атат. Мына жерде деген, э? Ооба. Өзү негизи азыр мен келип атканда да көрдүм. Могу жерде бир үйүр, наракта бир үйүр бар экен. Биякта жылкы көп экен да, өзү жери дагы тар экен. Жок, ошо жер тар болуп бияка көчүрдүк. Биякта болчу. Содан берекесин берсин, досум, содан оңунан берсин, алган сатканга берекесин берсин. Толук маалыматын Нурдинден ала бересиңер эми. Негизи бээлери мощный бээлер экен. Суагай чоң чоң экен. Ону жаңы качма, жаңы пышты дегендер эми узун узун жакшы бээлер экен. Ону Баардыгы көк, ону сарторларчы жаңы качма экен, бирок мощный бээлер экен. Жакшы аттын кыздары. Тектүү, түктүү, мындай таза жылкылар экен да.